Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу көрүүчүлөр. Обончулардан ыр белегаттуу көрсөтүүбүз сиздердин назарыңыздарда. Кытай мамлекеттик Кызыл Суу автономиялык областынан келген обончу кызыбыз Макелек кызы Гүлмира бизде мейманда. Жана ошондой эле эстрада ырчысы, маданияттын мыкты кызматкери Айбек Касымов дагы бизге келип отурат. Куш келипсиздер. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Эми алгачкы сөз Гүлмира сизде. Ушул чыгармачылыкка кандайча кийлигишип калдыңыз? Өзүңүз жөнүндө бир кеңири маалымат берсеңиз. Чоң рахмат. Мен бул чыгармачылыкка 2007 жылдан баштап аралашып калганмын. Эмне себептен дегенде, баягы үй бүлөнүн, үйдөгүлөрүмдүн таасиринен болсо керек. Анан кичинекей менен ырдап бийлеп жүрүп, ошо ырга кызыгып, комузга кызыгып, анан мектепте окуп жүрүп эле ошо музыкалык институтка тапшырып 9-чу классыман ошо Кытайда 5 жыл окудум фольклор боюнча. Жакшы. 2007 жылдан баштап. Андан кийин ал окууну бүткөндөн кийин Кызыл Суу кыргыз автономиялык облусунун филармониясында иштедим. Анан иштеп жүрүп ушу 2015 жылы бул жака келип калдым. Биздин родинанын көрөйүн деп келген турбайсыздарбы? Анда жакшы. Чыгармачылык байланышында Айбек мырза менен кандай ырларды аткарып жүрөсүздөр? Айбек байкебиз менен чыгармачылык байланыштабыз. Жакшы. Ушу көптөн бери ушу таанышып ошо. Анан эми сөздөн ишке дегендей бир өзүңүздүн ошол жараткан жаратман катары чыгарган обондоруңуздан кайсын аткарып бересиз? Мен алгачкы обондоруман Жамырдагы Сүйүү деген өрүм бар. Бул ыр ушул кыргыз жергесине келгенде биринчи жолу чыгарылды. Ушул жактын касиеттеринен болсо керек. Ушуларды аткарып берейин. Жакшы болот. Төккөн кезде күттүм эле артыңа көлөкөдөй түштүм эле азабың тартсам дагы жаштайыман ар түркүм кыялдарга баттым эле күтүлөр күтүрлөрдү
жакшы. Диапазону да кеңири экен, кандайдыр кусалыкты сезилип турат, э, ондо. Минорго көбүрөөк жазасыз го, же мажорлдук кылдарды деле, минорго, э, көрүнүп турат. Эми мынакей ушу сиздин радиодон, теледен деле көп эле көрүп угуп жүрөбүз. Саламат Садыкова арноо деген бир ырыңызды көп берип калат, э, Айбек мырза уксаңыз керек. Мына ошол ыр кандайча эмне үчүн Саламат Садыкова арналып калган, ошону айтсаңыз. Булар чоң рахмат. Буларды эми баягы көп элдер сурашат. Эмне үчүн Саламат Садыкова арнадың? Буга чейин көп эле кишилер ыр жазган, бирок обон жазып ырдап чыга элек эле сен эмне үчүн арнап калдың деген. Бул инсанга мен ыр арнашымдагы себеп мен ушул инсандын, ушул улуу адамдын ырлары менен чоңойдум. Себеби апам баягы сайма саят. Анан сайма сая отуруп, кичинемде ошо өрүк зарага кетели, кыздын ыры деп ырдап берип жүрүп, анан баягы кулагыма сиңип калган да. Анан ушул ырлар менен чоңоюп, баягы бул жакка келгенден кийин дагы ошо апабызга жолуксам болот эле. Анан баягы бир маегин көрүп калдым Супер Инфодон. Анан 60 жашымда күзүндө сахнадан кетем деген. Анан сразу эле мен кыялыма келди да, мен кетип калсам кантип жолугам, каяктан табам деген. Анан ошо менен баягы издеп немеден интернеттен издеп жүрүп, Инстаграмдан таап алдым. Телефон номерин, баракчасын таап алып, анан байланышып, ошентип жүрүп таанышып, анан былтыр ошо ушуларды туулган күнүнө арнап атайын жаздым. Анан анын үстүнө дагы баягы мен буякка келгенден кийин мени дагы куру койгон жок, сахналарга алып чыгып, ырдатып, тойлорго алып барып, ушу жанымда устат катары. Ошол себептен рахматымды дагы билдирейин деп, анан туулган күнүнө дагы арнап ошо ушуларды жазып калган. Абдан жакшы. Албетте, Саламат Садыкова Кыргыз Республикасынын эл артисткасы, казак эл артисткасы республикасынын мына ушун мактоого татырлык инсан десек да болот. Абдан жакшы туура чыккан обон экен. Эми ошол обонуңузду да уксак кандай болот? Бекенимдин жанып турган
сырларды. Апа кимсиң, элим сүйгөн арула. Эл жериңден канчалаган сыялды. Бали, мына жүрөктөн чыккан обону экени көрүнүп турат да, сезилип да турат. Эми мына сизге суроо, кытайлык кыргыздарда фольклор жааты абдан жакшы өнүккөн, туурабы? Өзүңүз да ошол ансамблдерде иштеген экенсиз. Эми ошо айырмачылык кыргыз жыттанган ырлар көбүрөөк экени билинип турат да. Бизде жана чет элдин музыкалары кичине көбүрөөк угулуп, кичине аралашып кетип атат да. Сиздерде кандай Кытай элинин музыкалары да аралашып атса керек же? Ошол жагын айтсаңыз. Бизде эми кытайлардын деле ханзу дейбиз биз негизи. Ханзулардын деле ырлар аралаш, бирок негизи бизде нукура кыргызча ырдаганга аракет жасайбыз, жана ошого басым жасап ырдайбыз. Алардыкы көп аралаш элек, э? Жок, алардыкы көптөр аралаш элек. Болгону ошо алардын ырларын кичине концерттер ырдап калабыз, болбосо өзүбүздүн эле ырларыбыз. Жакшы. Ал жакта обончулар болсо керек, билгендериңиз барбы? Обончулар көп эле, белгилүү обончуларыбыз бар, мамлекет даражалуу обончулар, эл артисттерибиз, эмгек сиңирген артисттерибиз бар, көп эле. Жакшы, жакшы. Анан эми кайсы инструменттерден кайсы силерге ошол аралашып атат? Комуздан комузга, мисалы бизде гитара, аккордеон элдик инструменттерге да айланып баратат. Силерде кайсы инструменттер кошулуп атат? Бизде деле ошондой эле. Гитара, аккордеон, комуз, скрипка. Кытайдын инструменттеринен кошулган жокпу? Кытайдын инструменттеринен азырынча кошулган жок. Кошо элек. Кошулган жок. Мен анткени себебим ушу Айбек мырзага заказ берсекпи деп аттым эле да. Мына жана өзү колунда кармап отурган комузу домура менен достук деген ат менен чыгарган экен. Комуз менен домураны бириктирип, анысындай кытайлык да бир инструментти кошуп сен да бир аракет кылып көр. Буюрса. Анан эми ушул маданият кызматына өзүңүз кирген экенсиз, дагы мындан сырткары сөз акынчылыгыңыз да бар экен, э? Ушул сөздөрдө обон жазыла элек сөздөрүңүздө барбы? Жок, азырынча обон жазыла элек сөздөрүм жок. Бар эле жазылды. Бар эле жазылды. Баш аягы канча обон чыгарып калдыңыз? Бир 10 чакты обон чыгардым, бирок анын ичинен 4-5 эле жаздырдым да азырынча. Студияга, э? Ооба, студияга. Абдан жакшы. Радиодон буюрса угуп турат турбайбызбы? Буюрса, буюрса. Анан эми ошол обондоруңуздан мынакей ушу биздин эстрада ырчыларына берип дегендей өзүңүздүн чыгармачылык концертибизди берейин деген оюңуз болсо керек? Албетте, андай ойлор эми ар бир эле ырчыда болсо керек. Мына Айбек мырза менен бирге концерт уюштурсаңыз да болот экен. Буюрса. Эми дагы бир чыгармаңызды уксак, э? Сөз Кууну Забашованыкы, обону өзүмдүкү. Кайсы инструментке жазылган? Океандай сүйүү деген фортепианонун жазына жазылган. Жашым төгүп жашыл аралда, жаралуу мун жаман абалда. Кыялдагы жигит кайдасың? Өзүңдү издейм жалгыз ааламда, өзүңдү издейм жалгыз ааламда. Жүрөктөгү сырым тыңшачы, мени менен кош ырдачы. Үмүт үзбөй күтөм, күдөр үзбөй күтөм, жылды санап күтөм кымбатым. Үмүт үзбөй күтөм, күдөр үзбөй күтөм, жылды санап күтөм кымбатым. Ырлар жаздым сага
Ақтаңда сырларымды айттым асманға, тауышмақ тұмырзам қайдасың, таппай жүрім сені айданда, таппай жүрім сені айданда. Жүректегі сырым тыңшачы, мені менен қошырдачы, үміт үзбей күтім, күдер үзбей күтім, жылды санап күтім қымбатым. Үміт үзбей күтім, күдер үзбей күтім, жылды санап күтім қымбатым. Абдан жақсы. Океандай сүйі деп атына жараса екен, абдан жақсы шығарылған шығарма екен. Эми сиз ушул окуу жайды бүткөндөн кийин ушул биздин мамлекетте Кыргыз Республикасында калайын дейсизби же кайра өзүңүздүн туулган жериңизге барыш дейсизби? Азыр ушул суроо мени бир кыйла ойлонтуп атат. Бул жакта калайын дейм. Бул жак албетте өзүбүздүн жерибиз, өзүбүздүн мамлекетибиз. Бирок бул жакта калайын десем ал жакта ата энем бар. Ал жака кетейин десем, бул жака дагы эми баары бир өзүбүздүн мамлекетибиз болгондон кийин тартат да. Ооба. Анан азырынча эми бул бир суроо боюнча турат. Чечиле элек маселе турбайбы? Чечиле элек маселе. Жакшы, сиз кайсы кимдерден устаттык алдыңыз? Өзүңүздүн шакирттериңизде болсо керек эми? Өзүмдүн шакирттерим мурда комуз үйрөнгөм Кытайда. Бирок азыр эми чынын айтайын комузду унутуп калдым. Мен комуз кармабагалы 2-3 жыл болуп калды да. Мурда үйрөнгөндө бир 20 шакирт бар болчу. Институтта тарбиялачумун, комуз үйрөтчүмүн. Анан азыр болсо ошо 2-3 жылдан бери комуз кармабай өзүм да унутуп калдым. Комуздун эмнелигин да билбей калдым го азыр. Мунун деле кайра кармасаңыз эми таланты бар адамдардын угуу сезими күчтүү болот эмеспи? Кайра эле колуңузга кармасаңыз алып кетет болушуңуз керек. Күүлөрдү да чертип алдыңыз беле? Ооба, күүлөрдү чертип ошо абдан жакшы. Ушуларыма күү үйрөтүп жүргөм да. Устаттарыңыздан ким бар болду Кытайда? Кытайда устаттарыман комуз боюнча Макен Асаналы деген агайым бар. Ал Кытай мамлекетинин эл артисти, композитор, обончу, комузчу. Анан ырдан боюнча, ыр боюнча менин өзүмдүн мугалим уйгур болчу, Күәр деген. Андан сырткары менин устатым Кытай мамлекетинин эл артисти ал дагы. Арзыгүл Турган деген ырчыны таанисыздар. Укканбыз. Арзыбек Бедиеров агайыбыз менен жакшы концерт коюп жүрөт. Ушул эжекебизден сабак алган. Жакшы. Булар Кытай эл артисти болуп эсептелет. Эл артисти. Кытайдын мамлекеттик биринчи даражасы. Абдан жакшы жогорку даражаны берген экен. Абдан жакшы. Эми дагы бир чыгармаңызды угуп коелу. Балажан деген ырды ырды берейин силерге. Жакшы. Бул ырды негизи менин устатым да ырдап жүрөт. Арзыгүл Турган. Абдан жакшы. Баштай берейин. Карала көздү балажан, кадырын эстеп самасам. Ичкилик ичип алгансып, болдоң алгансып, ичимде кайнай тарашан. Ичкилик ичип алгансып, болдоң алгансып, ичимде кайнай тарашан. Ай балажан, аой каражан, ичимде кайнай тарашан. Умар бир көздү балажан, калай тишти карасам. Кумарлуу көздүн айынан, олдуң айынан усадар болуп баратам. Кумарлуу көздүн айынан, олдуң айынан усадар болуп баратам. Ай балажан, ой каражан,
Өзімді саға жанасам. Тұрмышқа бірге аттанған, олдың аттанған, үгейім болсың қаражан. Тұрмышқа бірге аттанған, олдың аттанған, үгейлік болсың балажан. Абдан жақсы. Мына сіздерде осы Қытай мемлекетінде қырғыздарда біз теледен көп көріп қаламыз да, осы манасшылар мыңдаған, жүздеген манасшылар отырып алып манас айтышады. Сіз ал жағында өнеріңіз бар ба манасшылықта? Жоқ, манасшылық бойынша менде андай өнер жоқ. Мына сіздерден Жусуп Мамай деген дүниені дүңгіреткен немне деген кереметтүү манасшы шықты. Ал атабызды да көп көріп қалдық осы теледен. Ошол Жусуп Мамай атабыз биздин аудандан, райондон. Бир райондон, Кызылсуудан. Кызылсуу автономиялык областынын Акчи районунан. Жакшы. Жакшы. Эми убакыт деген учкан куш экен. Сиз ушул элге каалоо тилектериңиздерди чогуу айтып койсоңуздар. Гүлмирага чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Данарыдагы ташкындай берсин, оболуп, оонун ушу көп жерге оболой берсин. Сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Сиздерге дагы, сиздердин жалпы жамаатыңыздарга дагы терең ыраазычылык билдирем. Ошондой эле сизге дагы Айбек байке чыгармачылык ийгилик. Рахмат. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Сиздер да ийгиликте болдуңуздар. Ошо чыгармачылык чыйыр жолдогу ишиңер бирге болсун. Албан албан чыгармалар жаратып кыргыздын жүрөгүнөн түнөп таккан оондор болсун каалаймын. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Кийинки көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар.